Билим берүүнүн сапатын жакшыртуу учур талабы. Мындан улам мамлекет тарабынан дагы билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бөлүнүүдө. Деги эле билим берүүнүн учурдагы күнгөй тескери алдыдагы жарым саат аралыгында дал ушул билим берүү тармагы анын сапатын жакшыртуу аракеттери жана кандай реформаларга муктаж дал ушулар тууралуу кеп кылабыз. Амансыздарбы кадырман теле көрүүчүлөр? Ан үчүн биздин студиябызда атайын коногубуз бар. Студиябыздын коногу Зулпукар Балтабаев, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, бүгүн бизде конокто. Амансызбы агай? Аманчылык, рахмат. Студиябызга кош келдиңиз. Рахмат, аман. Эми агай айтсаңыз, деги эле ушул билим берүү тармагына наалымдашуу доорунда билим берүү тармагын сапатын жакшыртуу, аны реформалоо иштери башталуу алдында турат. Деги эле билим берүү тармагы кандай реформаларга муктаж болуп турат? Рахмат. Эми бүгүнкү күн жаздын экинчи күнү болуп атпайбы, бермет? Анан мен ушуну мүмкүнчүлүктөн пайдаланып түз эфирден жалпы билим берүү тармагында иштеп жаткан мугалимдерди, анан 8 март келе жатты. Азыр билим берүү тармагында бала бакчада болобу, мектептерде болобу, негизинен эжекелер, аял заты көбүрөөк иштеп эмгектенип жатат да. Анан ал аялына жараша дегендей бардык аракет кылып атат. Ал тим жатып алган эч ким жок да. Бирок ар бир мезгилден учурдун өзүнүн татаал маселелери, көйгөйлөрү болот экен да. Эми бизде мына Кыргыз Республикасында эгемендүү болгонуна 30 жылдан ашты. Анан баягы социалисттик СССР мамлекеттин мезгилинде билим берүү системасы да биз окуп мектептерден билим алып анан иштедик да 90 жылга чейин. Анан ошондон кийин кескин система өзгөрүп кетти. Мамлекеттик түзүлүш өзгөрдү. Кыргыз Республикасы эгемендүү болду. Ошондон бери мына 30 жылдан ашык убакыт өттү. Анан билим берүү маселесинде ош кыйыш маселелер, көйгөйлөр, мындан ары дагы билимди жана тарбияны айкалыштырып сапаттуу берүү маселеси курч коюлуп келе жатат. Бирок ийгиликтер жок эмес, бар. Кемчиликтер дагы ошо ийгиликтерге караганда аз эмес да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө билим берүүнү ушул айрыкча мектептерде да анын ичинде баягы окуу китептеринин жетишпегендиги, билим берүү тармагындагы реформанын ийгиликтүү жүрбөй жатышы ачык көрүнүп калды. Бул биринчи кезекте ошол мынабул мугалимдерди ар тараптан даярдоо маселесинде кемчиликтер көп кетип калды. Өзгөчө сан бар, сапат жок. Анан окуу китептери негизинен баягындай өзүн өзү каржылоо мезгили болуп калды дагы. СССРдин мезгилиндеги китептер сапаттуу чыкпай калды. Мунун бир топ күнгөй тескери бар да. Бул абдан татаал маселе. Эми албетте бир ааламдашуу доорунда бул бардыгыбыздын башыбызды айландырып таштады да. Биринчи өзүңдү өзүң бак деп койду. Анан мектептер дагы менчик мектептер пайда боло баштады, гимназиялар, коллеждер пайда боло баштады. Анан ошентип айрыкча айылдык мектептерде шарттардын жоктугунан, анан айлык акынын аздыгынан мектептерде экономикалык жактан болобу, финансылык жактан мурдагыдай тек каражаттар окуу китептери боюнча мамлекеттин кудурети жетпей калды да. Ошон үчүн бир топ артка кетүүлөр болду. Эми буюрса үмүт пайда болду. Ошо кийинки мезгилдерде билим берүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Мына азыркы президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров ушуга өзгөчө көңүл бурду да. Эми азыр ата энелердин дагы, ушул мугалимдер жамаатынын дагы, анан ушул тармакта иштеп жаткан жетекчилердин дагы, бардыгы элдин дагы ушу ишеними пайда болуп атат барган сайын. Муну ушу өзгөчө ушу кийинки ушу өзүнүн президентибиз, анан өкмөт, анан билим берүү тармагындагы жетекчилер буга көңүл буруп жатат. Бирок чыныгы реформалоо ал алдыда турат. Реформа баштала элек, бирок башталуу алдында турат да. Мунун бир себеби мына мындайча айтканда көчүрө жүрөн колотко, анан үй бүлөдө ата энеге көп нерсе байланыштуу да. Мектепте мектеп жетекчилигине көп нерсе байланыштуу. Биз кадр деген менен кадрлар бардыгын чечет,
Anan bilim beruu tarmağında oşo bilige elderine kelse bilim beruu ministrligi jana anan oşo jamaatına kızmatkerlerine köp nerse baylaşıp kelgende. Mana tez tez ministrler almaşıp atat bilim beruu tarmağında. Prezident bunu açık aytı. Mana jakında bizge misal men jeke men aybay kuvan işen turam hazır bilim beruu ministri bolup kanı kapaşıvıç İmanaliyev'ten kelgendigi çe bunu mundayça men özüm jekeçe mamilem jok birok oşol 30 yıldın içinde men jakşı ele bilem da jurnalist katarda deputat katarda jeke işker katarda anan özünün jok prezident men bolgon söyleşüsünde andan tışkarı jogor kengeşte söyleyip atkan taqtağa aytıp atkan meselesi koyup jatkan köygöylördü kan çesse bolat açık aytıp jatkan da anın çeçkindigin mundayı köz karaşının kenen degen ana meseleni buyursa iyilikti oşu çeçe turgandığı körünüp kaldı da. Demek reformanı baştaw aldında turat emi başta buyursa. Anı bolgon biz toğra düşünüp biz dağı emi alma boş ozuma düştüp oşayaktan murunkularda emne buyruk bolsa oşan atkaran dep kütip oturba. Emi biz dağı çın dilimizden hareket kılışımız kerek bolup kelgen hareket jok emes. Yani sandan sapat koçuş gerek. Şöyle benim fikrim. Çok rahmat. Mına joğurda aytkanda emi aldıda bilim beruu tarmağında bir top jılıştar, izgi iyiliktir. Bolor bul mamleketin güldöönü üçün dagı bir özgöçö, bir salım. Sözsüz. Degele siz ушул ардагер мугалим катары ардагер мугалим, эмгек сиңирген мугалимин наамын алдыңыз. Сиздин баамыңызда кут болсун. Рахмат аны. Анан ушул облус аймагында азыр билим берүүнүн абалы, окуучулардын ийгиликтери билим тармагында кандай сиздин бааңызда? Эми Кыргызстанда деле колдон келишинче кайсы жерде кандай ийгиликтер болуп жатканына баа салып турабыз да. Анан биз облуска келе турган болсок, ийгиликтер эми алына жараша барго айылдык мектептер артта калып атат да. Ачык. Эми кайсыл мектептерде ийгилик болуп атат? Бул биринчи ошо кайсы жерде менчик мектеп болсо, ошо жерде жылыш бар. Анан гимназияларда болуп атат. Кызыл кыяда. Мына менчик мектептерде себеби эмнеде? Себеби ошол эле мамлекеттик мектептерде, айылдагы мектептерде, анан мына менчик мектептерде сиз айткандай ийгиликтер болуп атат. Эмне себеби эмнеде? Эми бул СССРде мамлекеттик менчик деп келип, бир жактуу маселе болгон жеке менчикке көңүл бурулбай, ошонун кыйрап калды да биздин күчтүү системабыз. Эми көрсө экөө атаандаш болуш керек экен. Анан бизде мына Баткен облусунда менчик мектептер алы өзүн жүзүн көрсөтө элек. Бирок башталды да, башталган. Ошол атаандаштык пайда кылат экен да, ал мамлекетке көз каранды эмес. Алы ошол менчик мектепти уюштурган адам бардык маселени финансы тармагын, кадрды, окуучуларды тандап алышты өзү чечет. Бирок ошону чечет да, ал жыйынтыгын анан кийин көрсөтөт. Бир 10-15 жылдан кийин көрсөтөт. Бул ачык маселе, анын мыйзам чегинде жүргүзүш керек. Бул көрүнүп турат да. Эми анын деле кемчиликтери бар. Кемчиликтери бар. Анан ана гимназияларда атаандашты күчтүү болуп атат. Анан түрк лицейлер менен жакшы билем да. Айрыкча кадам жайдагы Семетей түрктөрдүн ошол жүргүзүп жаткан окуу жайындагы иши бул абдан ийгиликтүү болуп атат да. Эми аны Түркия тарабынан финансылап атат да, кыргыз республикабыз. Мугалимдер өздөрү тандайт, өзү жүргүзүп атат, атаандаштык аябай күчтүү. 6-нчы класстан тандап алат. Негизги көңүл математика менен кыргыз тилине бурулуп кабыл алат. Анан бир жыл даярдап туруп, англис тилге кайра отургузуп туруп, анан бүткүч англис тилинде окутат. Дүйнөлүк деңгээлге алып чыгып кетип атат да. Эми жүздөгөн окуучуну кабыл алса, ошонун жарым-жарым көбү ийгиликтүү өз жолун таап кетип атат. Ошондо атаандаштык болот экен да. Анан биздин өзүбүздө деле ийгиликтер бар. Мисалы үчүн бар эми жок эмес. Бирок мындай жалпы бул жерде мен мына кадам жайдагы түрк Семетей лицейинде бир нерсени өтө көп аралашып байкап жүрүп турмуш шартка байланыштуу да. Мен канча окуучуларым ийгиликке жетишкен да. Аябай жетишип окуп, Америкадагысы бар, мына Кореяда окуп аткандар бар, ийгиликтүү жүргүзүп атат. Эми алар ошол англис тили менен тагылимдерге күчтүү көңүл бурат.
Анан биздин улуттук тил болгон кыргыз тилине анча көңүл бурулбайт. Орус тилине да анча кызыгышпайт алар. Алардын иши. Эми бизде азыр мына Баткен шаарында мен байкап жүрөм. Ошол менчик мектептерде орус тилине күчтүү басым жасалып атат. Көп мектептерде англис тилине күчтүү басым жасалып атат. Бул эми доордун, мезгилдин ошол өзгөчөлүгү, анан элдин калыбысыго биздин улуттук эне тилибиз болгон кыргыз тили biraz arkada kalıp ketiyordu da. Oku kitaplarının, anam mugallimlerge jasalgan mamileden körünüp duruyordu. Yani kırgız tili artta kalmış gerek. Uluttukuzluktan ajırashuu, ajırashuu aşıbız gerek. Bu açık bilinip kaldı bizge. Ayrıca oku kitapların dayardı o da. Başka meselelerde, klastan çıkarıp oku için adayı kitapları çıkarıp oku için bakıldı. Baldar negizinin adayı çıkarmalardı okuvay kaldı, kızıkbay kaldı, joğur klastaklar. Анан ошого күчтүү көңүл буруш керек да. Бул негизи эле бүт билимдүү окуучуларды бирок патриот, мындай чыныгы ыймандуу, адептүү, анан ошону менен айкалышкан билимдүү биз инсандарды тарбиялап чыгышыбыз керек. Ошондо эне тили биринчи орунда туруш керек эле да. Мен колумдан келбейт, анан мүмкүн туура эместир. Үчүнчү класстан кийинки мезгилде мурда СССРнын убагында орус тилине күчтүү басымча салат эле дагы орус таштыруу саясаты жүрөт эле. Орус тил мугалимдерине 15% акча көп төлөнөт эле. Ошол сакталып калды. Эми алда жылды дагы ушу кийинки мезгилдерде англис тилине күчтүү көңүл бурулат. Мейли жакшы. Бирок 3-чү класстан баштап саатын көбөйтүп койду. Көңүл бурулуп атат. Кыргыз тили бираз бул жерде аркада калып кетип аткандай да. Керек эместей мамиле жасалып атат. Керек эместей. Бирок мен эми мындай да, ошого ар тараптан көңүл бурулуш керек дагы. Биз мына орустун улуу педагогу Пироговтун мындай айткан сөзү бар. Ар кандай мектеп деген окутуп жаткан окуучулардын саны эмес, бүтүрүп чыккан окуучулардын сапаты менен бааланат деген да. Анан биз баягыдай олимпиадаларда жеңүүчүлөрдү, анан мыкты окугандарды эле эмес, ошол 2-ге 3-кө окугандардан мен турмушта көп байкап жүрөм. Эмгекчил, дили таза, патриот балдар көп чыгып атат. Анан ошо шарт жок, ошол өгөйлөнгөндүктөн, анан кыргыз тилине жалпы жакшы, кыргыз адабияты менен кошо. Анча көңүл бурулбагандан балдар азыр көпчүлүгү кийинки мезгилде мына орус тилине көңүл буруп калды да. Анан эмне үчүн? Баарыбир бүткөндөн кийин жогорку окуу жайында окуйунбу, окубайынбы, окугандарым деле көп. Анан мен мындай акча таап жашап кетиш үчүн, ата энемди багыш үчүн же кандайдыр бир эл журтка пайда келтириш үчүн Россияга барып иштеп калсам, менин жашоо турмушум жакшы болот. Мен ошондо пайдалуу адам болом деп туруп, ошол орус тилине көңүл бурушат дагы. Анан кыргыз тилине анча көңүл бурбай коет. Чоң рахмат, мына жогоруда айтып калдыңыз, мына кадр маселеси дагы да. Мен ошол алыскы айылдан сизге окшогон бир ардагер мугалим менен баарлашып калдым. Ал анын айтымында ушул балким ушул мектептерге мугалимдерди жумушка алганда ушул эмгек кодексине дагы өзгөртүү киргизилсе балким, анткени ошол жерде күчтүү кадрлар, мисалы 5 жыл окуп келген очный артыкчылыгы менен бүтүп келген диплом менен жаштар жумушсуз отурат дагы, анан ошол жерде ээлеп алган анча сырттан уккан эми кесипкөйлүгү бир аз алсызыраак мугалимдер мектепти ээлеп натыйжада жыйынтык жок. Балким ушул жумушка алганда эмгек кодексинде балким экзамен менен алса мугалимдерди жумушка, ушул жагыны кантип жөнгө салса болот, кандай сунуш айтат элеңиз сиз? Эми мындай өтө ушул кыйын мезгилде жашап атабыз да. Азыр бирөөгө сын айтыш да кыйын болуп калды. Анан бирөөнү эшикке чыгып тур деш да кыйын, беркел деш да кыйын. Эми баягы президент менен азыркы министрибиз Каныбек Эмнеэлиптин баарлашуусуну мен кайра кайра көңүл буруп угуп отуруп аябай ыраазы болдум да. Ошондо президент айтып атат, мен сизге ишенем деп атат. Ишенем. Демек ал өзү эле эмес, кеңешчилери менен кеңешип туруп ушу мурунку президент министр мынтип кетсе, кийинкиси акчалап коюп жакшы эле ал мынтип кетсе, анан тигил бул эми ишеним көрсөтүп атканда айтып атат. Ошол кадр маселесин айтып атат да. Ошону ишенебиз, ушу анан ал киши да айтып атат, ушундай ушундай талаптарды коюп атат, ушундай кылсак ишенип алат дейт.
Demek kadrlar bardağın çeşit degen ilgerki abdan toğru aytılgan söz var. Oşon üçün bul jerde mugalimderdi bunu prezident özü aytıp atadı. Akşada tajribe olu da biletti. Sapattuu mugalimderdi tandap alış üçün attestasiya jürgüzülüyü. Anan kandaydır bir şol ve kategoriyası boyunca işler baştalış kerek ile baştalı ile galı kategoriya veriş boyunca nemettirip. Oşağı kara akça töleş kerek. Hazır bayağı kimde saati köp bolsa al kanday mugalim. Anan akça tölen otattı. Oşağın için bardı oşa akça tölen gönlükin okta verse bol otekeyen de otat. Anan söz eski mugalim bi, canı mugalim bi, emi kanıvegen alvet otat. Kırgız Respublikası'nda 73 jogorku okuu jayı var deyip atat. Эми ошонун көпчүлүгүндө университеттерде мугалимдер даярдалып атат да. Алар түрдө адистиктеринен чыныгы педагогту, мындайча айтканда, башталыш класстар үчүн Кыргызстанда эң күчтүү даярдаган педагогикалык окуу жай жалал атты эле Пушкин атындагы. Анан жогорку окуу жайында Кыргызстан боюнча эң күчтүү мугалимдерди даярдаган Ош мамлекеттик педагогикалык институт эле да. Анан кийин көбөйүп кетти да. Көбөйүп кетти дагы. Эми мен бардыгын жаман дебейм, анан шартка жараша күчтүү мугалимдер мектепте иштебей калды. Таштап кетип калды. Анан ордун толтуруш үчүн диплом эле болсо, аны ала берди да. Мектепке алды. Эми аны кеттеш кыйын да. Эми болгону эле электен өткөрүп, аттестациядан өткөрүп, текшерүү күчтүү болуш керек. Бизде эң бир алсыз жери мурда СССРнын убагында мен айтайын. Мына областтык болобу, республикалык болобу, райондук болобу билим берүү тармагында текшерүүчү, ошонун жыйынтыгын чыгаруучу өзүнчө усулдук жетекчилер, кызматкерлер көп эле. Биздин Баткен районунда методикалык борбор бар эле да. Ошону ал райондук билим берүү бөлүмү ишенген адамды коет эле. Ал районудан күчтүү таасир этет эле мугалимдерге. Анан өзүнүн кызматкерлери менен абдан катуу даярданып туруп, анан ар бир мектепке күчтүү анализ берет эле. Ошого карап анан мектепте мугалимдер иштейт эле да. Ошонун жыйынтыгы менен бардыгы жетип турат. Кийин союз бузулгандан кийин азыр эң абал начар усулдук ошол райондук билим берүү борборундагы кызматкерлер капа болушпасын эле. Ал жерде айлыгы аз, анан көбүнчө кыз балдар иштейт, аял зат иштейт. Ал жерде бир эки эле эркек мугалим болбосо иштебей калышты. Анан алар эми мурункудай текшере албайт да, чыныгы бааны мектепке бере албай калды. Чыныгы бааны бир районго кантип бере алат? Бир райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы да. Ошон үчүн аттестациядан аяктан өзүн текшерүүлөр болот, жыйынтыктап туруп сан эмес сапат маселесине өтө турган мезгил келди. Бул абдан кыйын, узак убакытты талап кылат. Эми мен Каныбекевдин сөзүн угуп отуруп ыраазы болгон, ал киши мынтип айтып атат да. Жогорку окуу жайларында ар бир студентке 5000 акча сарптагандан көрө бул иш жыйынтыгын 10-15 жылдан кийин берет. Бала бакчадагы тарбиялануучуларга 500 сом эле сарптасаң деп атат, көңүл бурсаң да, даярдасаң. Анан 10-15 жылдан кийин жыйынтыгын берет дейт. Мында логикалык алып жатканда биринчи ошо айталы билим берүүнүн сапаты бул үй бүлөдөн башталат, ата энеден. Экинчиси бала бакчадан башталат. Муну айтылып эле келинген. Анан мектепке өтөт. Анан ошол кетет да, анан ошол үйдө ата энени көңүл бурса, бала бакчада ошо тарбиялоочулар, мына шаардаларда көп жерлерде айрым айылдарда угуп көрүп жүрөбүз, тарбиячылар эртеден кечке аябай канча акча төлөнөт мамлекеттин эсебине, ата энесин жакшы тамактандырат, жакшы тарбиялайт, жакшы үйрөтөт. Анан айрым айылдарда эптемейли да, эптемейли. Анан мектепте ошондой болуп атат да, эже межезден жарашкан болуп калып атат да. Анан ошон үчүн баягы бул акырындык менен болот да, реформадан бир жылда бербейт, 5 жылда бербейт. Ошон үчүн үй бүлөдөн башталыш керек, анан бала бакчадан, анан мектеп. Ошондо айрыкча бала бакча менен мектепке ошол сапат маселен кадрларды даярдоо, ага ата энелерди катыштыруу, коомчулуктун көңүл буруусу бул үч тармактын бирге иш жүргүзүшү, анан бул абдан татаал маселе. Буга ошол билим берүү министрлиги,
ошол тараптан финансылык жактан болот, башка жагынан көңүл бурулуш керек тагын. Ата-энелер да коомчулукта жардам берип отуруп, анан биз анан аракет кылышыбыз керек. Анан азыркы иштеп жаткан мугалимдерди сен жакшысың, сен жамансың, сен жарайсың, жарабайсың деп айтышка эч ким акысы жок. Менин оюмда эгер коомго жараша, убакытка жараша, шартка жараша адам өзгөрөт. Мисалы, мен ошол мектепте айталы өзүмдүн тапкан нанымды актап жей албасам, ал мен үчүн арам болот. Анан мен иштей албай турган болсом, менен күчтүүлөр болсо, жөнлөрдүн бошотуп коюшум керек. Мисалы, ошон үчүн уяты бар колунан келбеген мугалим азыртан ойлонуп, 1-2 жылдын ичинде өзүнүн ишин таап алыш керек да, мектепке ылайыксыз болсо. Аны мен чечпейм. Аны жанагы билим берүү тармагындагы жетекчилик анализдеп көрүш керек. Жана аттестациянын максаты ошондо. Аттестация конкурстук негизде деп. Конкурс. Анан өзү бир нерсени биз көп жерде ишке ашырбай атабыз. Эмгек кодексинде эмгек келишим түзүлөт. Мектеп жетекчиси күчтүү болуш керек да. Анан ошо правком дейт, кесиптик бирлик уюм менен бирдикте 1 жылга, 3 жылга же 5 жылга келишим түзүп коет да. Анан жаш мугалимдерге жанагындай өз ишин мындай жөндөй албаган мугалимдерге 1 жыл келишим түзүп коюш керек. Эмгек келишими. Ал эки тараптуу болот. 1 жылда бир түзүлөт да. Анан актай актабай. Анан сен мага тийбе, мен сага тийбе, мен туугаңчылык жолдорунан бир жердешчилик дагы нерсе менен өгүз өлбөсүн арабасын басын деп жүргөн мектептерди мен көп билем, жакшы билем. Мисалы. Антип жүрө берсек, ал кыйын да, кыйын да. Бул жөн эле мамлекетке биздин келечегибиз болгон жаштардын тагдырына тоскоолдук кылуу, мындайча анын тамырына балта чабуу деп түшүнүш керек. Биз ошону түшүнгүбүз келбейт да көпчүлүгүбүз. Чоң рахмат. Мынакей ошол мына соңку 2-3 жылда мугалимдердин маянасы көтөрүлүп, анан мектептер салынып, окуучулар үчүн жетишерлик бир жакшы эле шарттар түзүлүп атат. Анан деги эле ушунун эми натыйжасы кандай болду? Анан жогоруда айылдык мектеп, шаардык мектеп деп калдык, деги эле айылдык мектептердеги абал, анан бирок карасаң ошол көбүн эсе илимпоз айылдан чыккан, ааламга жол айылдан башталат деп айылдардан деле мыктылар, мыкты инсандар чыккан. Сөзсүздү. Эми дүйнөлүк тарыхта өзү азыркы биздин турмушубузда деле бүтүндөй баягы тоонун башынан мөңгүдөн таза суу куралып дарыяны түзгөндөй ошол биздин улуттук мындай көрөңгөбүздү, менталитетибизди бекемдей турган бул айылдык жаштар. Сөзсүз шаарды, борборлорду ошолор толуктап турат. Эми мен шаарлык балдар кыздар жарабайт деп, ошол ошон үчүн жана сен айткандай, мурдатан айтылып келгендей, ааламга кеткен жол айылдан башталат. Демек билимдүү, мыкты сапаттар, сапаттуу кадрлардын чыгып жатышы, адистердин чыгып жатышы көбүнчө айылдан башталып атат. Биз жок аны тана албайбыз. Ошондуктан бул жерде ошол айылга көңүл бурулуп жатат мурдатан эле. Мына азыр деле көңүл бурулуп атат. Эми мен жанагы Каныбек Иманалиевдин бир патриоттук сөзүнө ушунчалык ыраазы болуп кеттим да. Биз деди билим берүүнү колго алып күчөтүп аны коргошубуз үчүн деп атат да, өнүктүрүш үчүн деген да, баткендин чек арасын коргогондой коргошубуз керек деди да. Эми бул эмне деген улуу сөз? Биз ошо ыраазы болосуң да, ошо чек ара үчүн, чек араны бекемдеш үчүн баткенин эле эмес Кыргызстан, ошо кыргыздын патриот жигиттерин биз мындай үйдөн, бала бакчадан, мектептен даярдашыбыз керек да. Жогорку класстан баштасак кеч болуп калат. Ошон үчүн мен мындай бул жерде айтайын дегеним, бир мисалды эми айтып кетпесем болбойт да. Мына шаарлар улуу Кыргызстан боюнча ал эмес, белгилүү өлчөмдө Өзбекстандын көңүлүн бурдуруп аткан, Тажикстандын көңүлүн бурдуруп аткан, Казакстандын билим берүү тармагын көңүлүн бурдуруп, Англиялыктар кызыгып аткан, азыр Кувейт кызыгып атат билим берүү турганда. Бул Гапыр Мамадинов, Маматкулович Мадаминовдун эксперименталдык гимназиясын бир 30 жылдын ичинде жүргүзгөн ишинин натыйжасын көрсөтүп койду да. Таң калып атышат. Ошо айылдан башталып атат да. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип атат. Ошон үчүн соңку кыска жыйынтыктоочу пикириңиз болсо айтып койсоңуз.
Тур айттыңыз, ошол Гапур Мадеминовтун энелер мектеби деген анын билим берүүдө тажрыйбасы, акыл эмгегинин маданияты анда жайылтып кенен колдонсо, ошол элек жеринде чек арада жайгашкан Гапур Мадеминов жетектеген мектептен дагы ийгиликтери мыкты болуп келет. Бул албетте ошонун методикасын жайылтуу, жайылтып дагы жатат. Демек ошол элек жеринде туруп эле көптөгөн ийгиликтерди, билимдердин сапатын жогорулатууга салым койсо болот дегенди далилдеп турат. Бул адамдын өзүнө жараша экен да. Анан мен Гапурду аябай сыйлайм, ошонун идеясын пайдаланыш керек да. Гапурдун өзүндө болуш кыйын. Анын окуучуларында окуучуларды мисалы көп мектепте ал милдеттүү да эмес, тарбиялап чыга албайт антип. Анын өзүнүн жашыруун сырлары дагы бар. Ийгилиги да. Идеясын колдонуп туруп, колдон келишип ошону алып кетиш керек. Себеби бирде үч бурчтукта ата эне, коомчулук, мектеп мугалимдери бирге иштеш керек. Ошол эле. Анан бул байыркы грек философу Боэциздин айтканы бар да, окубаган адам окута албайт. Ошо терең билим алыш керек. Схомлинскийдин айтканы бар да, балага бир үзүм билим бериш үчүн мугалим деңиздей билимге ээ болуш керек дейт. Анан ошол эле бирге ал тарбия да бериш керек да. Толстой айтканы бар. Тарбиясыз билим эч кандай натыйжа бербейт деген маанини айтып койгон да. Ар кандай билим берүүнүн тарбиялык жагы болуш керек. Ошо тарбиясы мыкты окуучу ал үчкө окуйбу, төрткө окуйбу, ал ишти жөн көрүп кетет. Чоң рахмат, сизге ыраазычылык билдирели. Мына бир топ жакшы сунуш пикирлерди айттыңыз. Ишиңизде ийгиликтер болсун. Рахмат силерге, рахмат. Кадырман теле көрүүчү үчүн менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Биз бүгүн билим берүүнүн сапатын жакшыртуу учур талабы теманын алкагында кеп кылдык. Ал эми студиябыздын коногу Зулпукар Балтабаев агабыз, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими бүгүн бизде конокто болду. Келерки берүүдөн амандашканча саламатта калыңыз. Rahmat.